Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Оштогу элиталар көп жашаган элитный батирдин тез арада сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Батирибиз үч бөлмөлүү, жалпы аянты 101 метр квадратты чапчыса, сатыла турган баасы 1250 доллардан метр квадратына. Эми бул видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Кимдир бирөө ушул аймактан батир издеп жаткан болсо, ошол адамга буйрусун дейли. Дареги мындай: Ош шаары, Оштогу Нурзаман Плаза же Глобусту жакшы билсеңиздер керек. Глобустун капталындагы Нурзаман курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Б блогу, 12-подъездинен жетинчи кабатка көтөрүлүп чыкканда 312 батир. Лифтти көрдүңүздөр, лифттен чыгып эле сол тарапка бурулганда тууштагы ушул батирди ачып кирип келе бересиздер, агайын туугандар. Мына кире бериш жайы: бут кийимиңиздерди чечип кире бересиздер. Бул жакта кийим илгичтер бар, Wi-Fi бар, электромонтаждары евромонтаж болгон, домофон иштейт буюрса. Бул жакта өзүнчө санузел орун алган, ал эми азыркы учурда иштебей эле турат, жабык. Эми бир катар оң тараптан бул батирдин бөлмөлөрүн тааныштыра турган болсок, анда жүрүңүздөр, оң тараптан баштайлы. Бул биринчи эшикти ачып киргенде эле ата энелер уктоочу спальный бөлмөсү. Мына ремонтторуна дагы бир көз жүгүртүп баалап коюңуздар. Асты болсо мына ушундай жалтыраган сонун паркет экен. Бул өзүнчө балкондун орду, бирок ачып койгон. Жылуулук жакшы, мына ремонттору орто, ортодон жогору. Көрүп турасыздар өзүңүздөр, софиттер буюрса жанып турат, ремонту өзгөчө. Ал бул жакта болсо жаш балдар аянтчасы дагы орун алган, мынакей беседкалары бар. Ал бул жакта болсо футбол, волейбол оюндарын өткөрсөңүздөр болот экен буюрса. Жаштар үчүн өтө сонун, ыңгай түзүлгөн. Мына ушунун артында буюрса Глобус, достор, тетиги жерден кирип келе бересиздер. Авто токтотмо жайлары, жаш балдар ойночу аянтча, баардыгы бар. Эми Глобус жаныңыздарда. Эң негизгисичи, айттым го, элиталар жашаган аймак деп. Андан кийинки бул бөлмөбүзгө кире турган болсок, конок бөлмөсү. Анча мынча ушу 20-30 коногуңуздар келсе, кенен ушул жерден тосуп узатсаңыздар болот. Ремонттору өзүнчө эле бир тайлык, караңыздарчы. Обой эмес, башка эмес, атайын ушундай каражаттары менен дубалдын өзүнө гүлдүү түстүү сүрөттөрдү түшүргөн. Бул ТВ зона, телевизорду ушул жака орноштуруп, сонун кылып ремонт кылып алсаңыздар дагы болот, бир өзгөчө дизайнда болгон өзү. Натяжной потолок, достор, керилме шыптама, софиттер жанып турат, люстралар турат, достор. Бул жагы болсо ошол жанагы биз көрсөткөн тарап. Күн тиет, достор, эң негизгиси. Жакшы, анда кийинки бөлмөлөрдү бир катар тааныштырып өтө берели. Бул жакта, кана, жүрүңүздөрчү. Бул күзгү раковинасы менен стиральный машина бул жерде орун алган. Бул жакта болсо унитаз кафелдениптир буюрса. Бул жагы жуунуучу тарап, бул жакта болсо жуунуучу ваннасы. Мынакей, катуураак тарткан үчүн жылынып кетти. Эми бул жагында болсо экинчи зал, достор, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кандай коноктор келе турган болсо, ушул жерден тосуп узатсаңыздар болот. Бул ремонттун өзүнө эмеректер куп жарашыптыр го, достор. Эмеректин ичиндеги менен сырткы түстү түспөлдөш келгенин караңыздарчы, бири бирине өтө сонун жарашыптыр. Кыскасын айтканда, эмеректер калат. Анча мынча азыркы квартиранттардын буюм тайымдары бар, эмеректери бар, алып кетет. Бытовой техникалар жана мына ушул эмеректер буюрса калат. Сары түстөгү керилме шыптама, софиттер жанып турат, мына ушундай люстра орун алган. Эми бул түстү алтын түстүү бөлмө деп койсок дагы жарашат, бүт эле сары экен, алтын түстүү. Жакшы, бул жагында болсо өзүңүздөр көрүп турасыздар, Ошко кире бериш жайы, областной больница, бул жагында Азия, мурунку Гүлназ, так, Фрунзе гипермаркети, бул жагында башня, достор, артында болсо Алишер Навои атындагы мектептер бар. Кыскасын айтканда, бул жагы жакшы билесиздер. Жанагындай айлана турган жаңы түшүп жаткан көпүрө, мост ушул жерде. Эми сатыла турган баасынын башында дагы бир эскертип айтып өтөлү. Сатыла турган баасы метр квадраты 1250 доллардан. Кеми болот сөзсүз, сүйлөшөсүздөр. Ого, бул жагы өзүнчө кенендигин айтыңыз, өзүнчө бир чоң бөлмө экен. Газ плиталарынын орду каралган, вытяжка бар, раковина бар, кызыл түстүү ашкана эмеректери, а бул жагында болсо муздаткыч, газ түтүтөгү бул жакта, анан бул жакта эми кошумча буюм тайым бир нерселерди сактасаңыздар болот экен. Өзүнчө жомоктогудай обой го, сонун. Ошол эми сиздерге насип кылган болсун. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Жыйынтыктап жатып, мечит, мектеп, бала бакча, маркет, эң негизгиси мына Глобус жаныңыздарда, бүт соц объектилер жаныңыздарда. Анан маршруттук каттам 200 метр эле чыксаңыз, каалаган жагыңыздарга барып алсаңыздар болот. Эч кандай муктаждык жок, киресиз, жашайсыз, баардыгы даптаяр, достор. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсинин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып, дагы толук маалымат алып аласыздар. Сатыла турган баасын айттык: 1250 доллардан. Жалпы аянты 101 метр квадратты чапчыты. Бул Нурзаман курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Б блогу, 12-подъездинен жетинчи кабатка чыкканда 312-катар номериндеги батир. Келе бересиздер. Насип кылсын сиздерге, жакшылыктар, той аштар өтсүн.